Ассаламу алейкум. Амансыздарбы? Берака көп коюп. Өмүрүң узун болсун, жолуң сиздин, жолдошуң сиздин болсун. Алла Таалам бир музлумдан, бир кампирден дуа сурайт экен. Жоткондо жолуң болсун, кожой кытыр жүрөгүңдө болсун. Ушул кетип аткан иштериң дайыма акыйкаттык менен кетип атасың, жакшылыкта болсун, балам. Бактылуу инсан бол, элди коргогон. Бул 5 жылдык эмес, дагы 10 жылдыкта дагы президент болуп бизди бак, балам. Сага чоң чоң рахмат. Биз Кыргызстандагы баардык областтарды аксакалдар бириктирип, Кыргызстанды стабилдүүлүктү биз кантип сактап калабыз? Жаштарга биз баардыгыбыз эле аксакал эмес, аксакал болуп калдык. Ошон үчүн биз жаштарга биз кантип ыйман жөнүндө, тартип боюнча деп бир башыбызды бириктирдик азыркы. Жакшы, эң жакшы. Мына ушул багытта дагы бүгүнкү күндө биздин стабилдүүлүктү сакташ үчүн биринчи биз президентти коргоп калышыбыз керек. Ошон үчүн мүмкүн болсо, мен ошол жердеги аксакалдар менен эки үч жолу чогуу кирейин. Ошол жерде эки маселени кошо чечейин. Бул экинчи экономиканы көтөрүү боюнча чоң программа, өтө сонун программа. Экинчи жактан, биздин Баткенде өтө сонун бир жакшы бар. Силер баягы Венгриянын адамдары менен жолуктуңуздарбы? Андан кийин мына араб мамлекеттери менен. Венгерлердин түпкү теги ушул жерде. Мына ушуну биз доказать эткен. Билебиз. Анан ошолордун айтып берсек, экинчиден, арабтардын кыргыз, ушул Орто Азияны исламдаштыруудагы ушул жерде жаткан күмбөздөр да ушул жерде. Башкача айтканда, биз туризм боюнча абдан чоң иш аткарып атат. Ошондуктан бир кирип, документтерди көрсөтүп, Хорошо, макул. дагы алсак эле болот. Келиңиз, макул. Эң негизгиси стабилдүүлүк, бул ошол жаштар менен эле аксакалдар туура түшүндүрүп иш алып барыш болду. Бактыярга мен бердим кат. Анан эми быйыл мына күздөн баштап мектептерге диндерди таануу сабагы, тарыхын киргизип атабыз. Ошого жакшы окутуп алсак эле болду. Анан бара бара бир 15-20 жылдан кийин эле бир нукка, бир каналга түшүп кетебиз, бир колеяга түшүп кетебиз. Азыр болсо биз 20дан ашык дин менен жашап келатабыз, кыргыздар бөлүнүп бөлүнүп алганбыз. Садыр уулу, рахмат чоң. Жүргүзүп аткан саясатыңызды аксакалдар, эл, биз баардыгыбыз 100% колдойбуз. Бир эле цифра менен айтып коюуну мен туура таап турам. Качан кыргыз мамлекети 400 миллиард бюджетти толтурган? Мына быйылкы жылы алдыңыздарга максат кылып отурасыздар 400 миллиард бюджетти. Эч качан жеткен эмес, даже биздин түшүбүзгө кирген эмес. Кыргызстан 400 миллиард бюджетке жетет. Ал эми мен Самаркандеги айылында жашаймын. Персональный пенсионермин. Жолдошев Туйгун фамилия. Анан сиз биринчи президенттикке кое электе келгениңизде Баткендин стадионунда өзүңүз айттыңыз: «Мен Разаковдун жолуну жолдоймун, туу тутам», — деп. Ошондо биз аксакалдардын атынан мен дуба бердим эле. Аксакалдар дайыма сиздин саясатыңызды колдойт. Ынтымакта, улуттар ортосундагы, элдердин ортосундагы ынтымакты биз дайыма бекем колдошко аракет кылабыз. Уулум, ишиңе жолуң шыдыр, жолдошуң кожою кыдыр болуп, бакыт тап, кыргыз элиге, кыргыз мамлекетиге көпкө кызмат кыла бер. Рахмат, ал маселе биздин көкүрөгүбүздө турат. Бюджетти көтөргөнүбүздүн себеби, ал мурда чөнтөккө кетип атканды эле буруп койдук мамлекеттин Рахмат бюджетине. чоң. Мына ошонун эсебинен анан жасап атабыз. 400 миллиардты мен айттым. Самаркандыкке, по моему, 90 миллион бөлүп берсем керек эле губернатор. Ооба, 97 миллион. 97 миллион сом бөлүп бердим, больница салып берген. Рахмат эки чоң. кабат, үч кабат больница салып берет ал. Больница салып берип атат, Өзбекстан келип мектеп куруп берип атат. Баардыгы ушу президенттин иши да ушулар. Рахмат чоң, ынтымак. Кадамжай, Айдаркен жолуңарды баштап атабыз. Мына 50-47 километр асфальтталат. Андан кийин Ала Бука чаткалга жиберип атам, барып эсептеп келгиле, көрүп келгиле, канча километрин асфальтташыбыз керек экенин. Мына ошол көбөйүп аткан акчанын баарын ушундай инфраструктурабызга, жолго, ушундай соц объектилерге буруп атабыз, болду. Баткенге бүт берип аткан жардамыңызды эл билип турат. Пособияны көтөрүп атасыз, зарплата Бүт көтөрүп күчтү атасыз. Баткенге таштап атат. Мына Баардык мамлекеттин күчүн. Бир четке абдан ар бир пенсионерге 1800дөн кошом деп атасыз. Рахмат чоң, мунун артын кандай? 1-августтан баштап бүт министрлик, акимият, губернатор, айыл өкмөттөргө чейин айлык акылар мугалимдердикиндей болуп көтөрүлөт. Омен жолуңуз шыдыр, жолдошуңуз кожоюн кыдыр болуп, жолуңуздан тайбай, адилет кызмат кыла берин кыргыз элиге, кыргыз мамлекетине. Рахмат, рахмат, жакшы туруңуздар анда, аман болуңуздар, тынч болуңуздар.